Медицина өнүкпөгөндө тукумсуздук көйгөйү, далай кишинин баш оорусу болуп калмак. Азырда балалуу боло албай, кыйналып жүргөндөрү жүздөп саналат. Алардын алды чет өлкөлүк клиникаларды кыдырып, миллион сомдоп каражатын сарптап, чуркап жүрөт. Бул ирет эки ыкмасы менен бойго бүтүрүү жана эркек ургунун сапаты тууралуу кеп кылабыз. Мындай статистиканы карай келсек, 40 жашка чейин ар бир төртүнчү эркекте проблема бар. Анан ошо ар бир төртүнчү эркектин мындай айык бас проблемасы бар да, кыйын. Башка бирөөнүн балалуу болгонун көрөт экен, жолдошум ичкенде кээде чыр чыгарып, балалуу болбой, эмнеге балалуу болбойбуз деген эмелер көп болуп калды да. Это все, кто работает на бензоколонке, кто продает бензин, это у них очень высокий риск, что у них в последующем будет бесплодие. Ойдогудай жасап, бири-бирине абдан ынак болгон жубайлар биз балалуу боло албай калдык деп аргасыз ажырашкан мисалдарды дагы өз көзүм менен көрдүм. Сырттан уруктандыруу деген жаңы технология болбогондо Кыргызстанда деле миңдеген үй бүлөлөр балалуу боло албай калмак экен. Программаны даярдайбыз деп ондогон энелерге, улам бир ооруканага, түркиялык дарыгерлерге барып жолукканда муну так түшүндүм. Кыргызстанда жүздөгөн балдар дал ушул ыкма менен төрөлгөн. Мен тактаган маалымат боюнча алардын алды 14-15 чыгып калыптыр. Бул жерде бир башкача жагдай бар. Жүздөгөн энелердин өтө көп бөлүгү дал ушул ыкма менен көз жарганын мүмкүн болушунча жашырат. Керек болсо жакындарына да айтпайт. Бул иш ушундай сыр экенин дарыгерлер да абдан жакшы билет. Албетте, жеке жашоонун купуялуулугу киши өзү каалагандай сакталышы керек. Бул боюнча атайын мыйзам да бар. Өзүнүн кубанычтуу окуясын айтып берсе деген үмүт менен аябай эле көп энеге кайрылдым. Бир тобу менен жакшы учурашып, кадимкидей баарлаштык. Бирок баары маектен баш тартты. Эч ким макул болбойт окшойт деп калган чагымда бир эне маектешүүгө макул болду. Бул каарманыбыздын эне болуу үчүн кантип күрөшкөнүн уксаңыз таң калып, кошо ыйлап, кошо күлүп жатып эсиңиз оогудай. Каарманыбыздын аты жөнүн купуя калтырып, жүзүн көрсөтпөй тартууну макулдаштык. Биз аны жөн гана Гүлай деп койдук. Бул айым мындан бир нече жыл мурун так ушул ыкма менен көз жарыптыр. 8 жыл бою балалуу боло албаган эне бир күнү 3 эм төрөптүр. Үчөө тең уул. Ошончо жыл балага зар болгон эне бир заматта 3 уулду болгонун ойлоп көрсөңүз. Өзү түмеле жүрөгүм жарылып кете жаздады дейт. Дарыгерлерден бери кошулуп ыйлап алышкан экен. Биз маектешип жаткан учурда 3 кичинекей үйдү 3 көтөрүп ойноп жүрдү. Бири бирибизди сыйлашып, жакшы эле жашоодо жашап келдик. Бирок жылдар өткөн убакта эми ар ким ар кандай болот экен, башка бирөөлөрдүн балалуу болгонун көрөт экен. Эми жолдошум ичкенде кээде чыр чыгарып, балалуу болбой, эмнеге балалуу болбойбуз деген эмелер көп болуп калды да. Бирок мен жолдошум мени аябай жакшы көрчү. Анан кайын журт жактардан көп эмелер боло баштады. Кыргызда бизде ушундай го, көбүнчө эле келинден көрүшөт биринчи орунда. Анан мен өзүм эле көрүнүп жүрөрдүм башында. Анан чындыгында ойлоп эткенсиң, же тигинденби, же менденби, жолдошум да көрүнбөй жүрдү да. Сиз эле көрүнө бердиңиз. Мен эле көрүнө бердим. Бирок анан барганда эле врачтар айтат экен, жолдошуң кошо көрүнсүн. Эми жолдошуң көрүнбөсө биз сага бир нерсе деп айтыбай, сен де жакшы эле чыгып атат, жакшы эле болуп атат деп. Анан убакыттар өтө берди. Кийин ошол 7 жыл өткөндөн кийин жолдошум көрүнүп баштады да. Ал киши болсо менде маселе болушу мүмкүн, мен көрүнөйүн дегенде кантип мойнун алды? Кантип түшүндү? Бир байке эле, өзү тааныш байке, ал дагы жалаң кыздары бар болчу да. Анан ал эркек балалуу болом деп ошо аял менен чогуу доктура көрүнүп турган эркек балалуу болду. Ал ошону көргөндөн кийин анан кой барыш керек экен. Ошол киши айтыптыр да. Ошол кишинин айтканы түрткү болду окшойт. Барып көрүн сен дагы, чогуу көрүнүш керек экен, аялдан эмне көрө бербеш керек экен деп анан ошондон көрүнүп баштагам. Дарылануу ар кандай мөөнөттү талап кылат. Гүлай менен жолдошунуку бир топ убакытты талап кылгандыктан ал ортодо жубайлар ажырашууга аргасыз болуптур.
Келиндин айтымында кайын журту тарапта түшүнбөстүктөр абдан күчөгөн дейт. Келиндин окуясына бир аздан соң кайрылып келебиз. Ага чейин Бишкектеги клиникалардын бирине кайрылдык. По поводу бесплодия однозначно. Сколько наших детей? Балалуу боло албагандардын жүз мисалын алсак, анын 40 учуру аялдардан улам болуп жатса, ага теңме-тең эле 40% эркектин ден соолугунан улам. А калган 20 учуру аялдан дагы, эркектен дагы. Иш жүзүндө бул ондогон жылдардан бери өзгөрбөй келе жаткан статистика. Мурда тукумсуздук дегенде эркек факторунан улам болуп жатат дегенде, эркектер абдан оор кабыл алчу. Алар бизден башка себепти айтса экен деп күтчү. Эркектерге караганда кыздарга өспүрүм курагынан тарта аздап болсо дагы көңүл бурулат. Эркектер болсо абдан кеч кайрылат. Канча адамдар балалуу боло албай азабын чешет. Алардын бир тобу бизге кайрылышат. Бирок абдан кеч кайрылышкандыктан биз да, өздөрү да кыйналат. Ушул проблеманы чындап келсе, убагында жөн эле чечип, же болтурбай койчу дагы көп учурлары бар. Бирок андай эмес. Маселен, кичинекей балдар бензин, солярка сатып, аны жыттап, жытына ууланып жүрөт. Бул аларга абдан зыян. Тукумсуздукка алып келе турган себептердин бири. Бул зыяндуу фактор экенин илим эбак далилдеген. Кадимки сырды деле кечке жыттай берүү өтө зыян. Кичинекей балдарды кантип жууп, тазалап, кантип кароо керектигин далай атаэне билбейт. Ушундай өтө жөнөкөй сезилген себептер акыры барып тукумсуздукка дагы жеткирет. Белокко бай азыктар менен туура тамактанбаса, уруктун сапаты түшөт, начарлайт. Комфорт деп жылыта турган, ысыта турган олтургучтарга эч убакта олтурбагыла. Мончо менен саунага дагы аша чаап эле бара бергенге болбойт. Мунун баары эркек уругунун сапатына таасир берет. Дарыгердин бензиндин зыяны тууралуу айтканы катуу ойго салды. Далай жаш бала азыр да жолдо бензин сатып турса керек. Булукманы жасатууда акча эң негизги факторлордун бири. Анан улам колунда барын сатып болсо дагы дарыланууга, балалуу болууга камынгандар көп. Айтмакчы мындай бир жолку ыкма 100 000 деген сомду талап кылат. Бирок ал сөзсүз ишке ашат деген кепилдик жок. Ошондон улам 7-8 жолу кайталап жазатууга туура келген мисалдар бар. Биз Түркиядагы эң чоң клиникалардын бирине бардык. Азыр биз бир топ кыргызстандыктар үчүн өтө улуттуу маселеге айланган медициналык кийлигүү менен бойго бүтүрүү темасын кеп кыла алдатабыз. Бул ыкма эл арасында эко деп таанылган. Tabii ki bu 40 yıl boyunca tüp bebek tedavilerinde de gelişmeler inanılmaz oldu. Бул ыкманын пайда болгонуна 40 жылдан ашып калды. Мен бейтапка эң алгачкы жолу бул ыкманы жасаганымда ал аял көз жарганда өзүм балалуу болгондой сүйүнгөм. Кийин деле ийгиликтүү аяктаган учурларда ар убакта ошондогудай кубанам. Тукумсуздук аялда да эркекте да болот. Мурун буга аялдар гана күнөөлүү деген көз караш болгон. Биздин изилдөөлөр көрсөткөндөй, бул маселеде аял менен эркектин фактору теңме-тең. Төрөлө турган ымыркайдын уул же кыз болушуна тандоо дагы ар башка. Түркияда уул төрөлсө дегендер көп, ал эми Европадан келгендер кыз болсо деп каалашат. Америкадан келгендер кыз же уул деп тандашпайт деле. Мыйзам боюнча ымыркайдын жынысын кыз же эркек болсун деп тандоого жол берилбейт. Бул ыкма абдан өнүктүү. Мисалы, жөн гана бойго болтурбастан, түйүлдүктүн жынысын тандоого дагы жетишти. Ата-энелер генетикасына чейин изилдеп, болочокто кездеше турган ооруларына чейин талдап, тандаган учурлар болот. Ошондой учурларда гана оорулардын алдын алуу үчүн кыз же уул деген сунушту беребиз. Эким эле бирликте астанын дурумуна көрө карар берилиёт. Арзу Юрчиге кыргызстандык бейтаптардагы көп кайрылат экен. Бирок купуялуулук эрежесин бузбоо үчүн бул тууралуу сөз да кылган жокпуз. Айтмакчы, Түркияда эркек ургун аялдардын жумурткасын тоңдуруп сактоого мыйзам жол бербейт экен. Мындай ыкмага жубайлар расмий түрдө никеде турса, аны документ аркылуу тастыктай алса гана уруксат берилет. Бирок аял киши турмушка чыкпай калып, улгайып кетелегинде жумурткасын тоңдурууну суранса, ага уруксат. Эркек ооруга чалдыгып, же химиялык терапия алууга мажбур болсо, ошондо гана уругун тоңдуруп кое алат экен. Бул жагынан Кыргызстандын мыйзамдары башкача. Ден соолугу талаптарга толук жооп берген эркектер донор боло алат жана уругун тоңдуруп да кое алат.
Донор демекчи, арга жок учурда донордун ургун пайдалангандар бар. Бирок аны пайдалангандар өздөрү да донордун ким экенин, белгисиз бойдон калышын, кийин соң эч кандай байланыш болбосун каалашат экен. Донорлор бар. Азыркы убакта перечень бар, список бар донорлордун. Алар деген тапшырарына бизде списокко келгенде текшерилип келгендер болот. Алардын баардыгы текшерилген списокто керек учурда чакырылат. Донорстон берерин алдында дагы бир жолу текшерилет. Анан гана донорство берет. Анткени ал результаттарды биз деген донорго керектүү кишилерге көрсөтүш керекпиз. Ушундай анын өзүн стандарттары болот, жашы боюнча. Анан бир донор 3 донорстводон көп бере албайт. Мыйзам ичинде каралган 3 жолу гана бере алат эркек кишилер донорстваны 3 башка аялга. Андан тышкары биз андан уже аны менен уже контракт алабыз. 3 жолу гана бере алат. Донорлор жаш курамына чектөө коюлган ба? Ооба, бир 35 жашка чейин бере алат. 35 жашка чейин. Ошол критерийлери. Анткени 35 жаштан кийин генетически биз дагы бар, 35 жаштан кийин аял киши да эркек кишинике генетически пороктор көп болуп калышы мүмкүн. Это далилделген, ошон үчүн 35 жашка чейин берилет. Эми алар тандаганда айтышат, бизге окшош деп. Бул деген улуттуу, кыргыз болобу, өзбек болобу, орус болобу, ал улутун тандашат. Андан тышкары илим, билими бар. Эми инфекция жактан баары текшерилген болот. Алардын деген биз деген предоставлять этебиз. Бүт анализдердин баарын, инфекциясы жок кошулордун карашышат. Анан макулдугу болуш керек. Жолдошунун дагы, аялын да макулдугу керек. Юридикалык жактан, нотариустан макулдугу анткени болуш керек. Донордун фамилиясы, аты жөнү айтылбайт. Эми кайрадан Гүлайдын окуясына келели. Кайненем бул миллионердин иши экен деп дарыланууга каршы чыкты дейт. Бирок жолдошу экөө эч нерсеге карабай, өздөрү ишкерликтен тапкан акчасын жумшап дарыланышты. Ишке ашпай калсы толук мүмкүн дегенге карабай, ал кайталап аракет кылыптыр. Клиникадан бизди даже протоколго алгандан баш тартып дагы чыгышты. Мен ден соолугумдан коркушупчу. Бирок ошол клиникада ошо канат болгонбайбычы. Мен эме кылайын деп алды да. Менин эмемди протоколго ала берелик. Менин макулдугум менен деди. Негизи эле канат болгонбойчу, башынан эле бир тууганым сыяктуу бир эме болуп калган. Мен үчүн ал киши бир жашоомдо бир чоң орун ээлеп калды да. Тапшырып кой эле кеттим, канат болгонбойчу, мен сизге чалып коем деди. Анализ даяр болгондон кийин мен сизге түштөн кийин чалып коем деди. Бирок мен анда үйдө кетип калам, күтүп атам. Анан бир убакта эле канат болгонбойчу чалсам, мен азыр карап келейин деди. Бирок канат болгонбойчу чалган жок мага. Айша Шамилбековна чалды да. Айша Шамилбековна чалып эле куттуктайм сизди, тиги боюңузда бар экен дегенде бир башкача сезим болду да. Бир кандай десем, бир өмүрүңдө бир анчалык нерсе эме болсоң дагы бир башкача сезим болду. А бирок канат болгонбаевдин айтканы канат болгонбайчы эме деди да, мен сага эмоциямды кармай албай чала албай койдум дейт да. Өзүм айтайын дедим эле, бирок мен ошол нерсени сага сүйүнчүлөп айта албай койдум деди да. Анткени ал киши да, мен ал кишинин эмесин билбейм эми. Ал киши өзүнүн жумшак табигатынан ошондой, мен төрөгөндө дагы менде сезим болгон жок чындыгында, баягы мен стресс болуп калганга. Бирок канат болгонбайчы ыйлаган да. Ошондой эмелер болгон. Ошол Самилбекованы чалган учурда, сүйүнчүн уккан учурда сиз эмне кылып аттыңыз эле? Мен жаткам. Ошол кезде жөн эле жат деген эме бар болчу. Көрсөтмө. Постоянно жатты, врачтарды жатасыз, дары ичесиз да. Ушундай жатчумун. Жаткан жери менен эле Айша Мирбековна чалды, мен бирок башканча эме результат күттүм да. Эмнеге канат болгонбайбыз чалган жок деген бир коркуп кеттим мындай эме болгондочу. Бирок канат Айша Мирбековнанын үнү
эме экен. Кубанышты экен. Алганымда уже үнүнөн эме болдум да. Сездиңиз. Ооба, сездим үнүнөн. Сизди алганда эле саламатсызбы? Куттуктайм деп мындай эме үнү эле күлүп саламатсызбы дегендер күлүп сүйлөдү. Анан кийин куттуктайм дегенде анан жарылдыңыз. Ооба. Эмне болдуңуз? Бакырдыңызбы? Бир ыйладым. Өзүм бир аз ыйладым, анан сразу эле жолдошума адилетке чалдым. Жолдошуңуз каякта эле ошол учурда? Жарында болчу. Сиз Бишкекте? Ооба, мен Бишкекте. Жолдошуңузга чалдыңыз? Ооба, чалдым, чалып эле ал сүйлөй албай койду эч нерсе деп. Эмне деп айттыңыз? Ошону айтыңызчы. Мен алло деди, анан алганда эле мен боюмда бар экен деп кыйкырдым да. Десем эмне деп атпай, боюмда бар экен десем. Ал деп туруп эле мындай сүйлөй албай койду, кармап турду, өчүрдү да телефондучу. Анан кийин кайра бир канча бир 15 мүнөттөн 20 мүнөттөн кийин чалды окшойт. Өзүнө келип туруп. Анан көп эле түшүмдө боюмда болуп калып эле ушундай боло берчүмүн. Эми түшүмдө көп эле мындай балалуу бала кармап турган болом кээдечи. Анан муну мен качан төрөдүм эле деген ойлор кете берет, кайра түш көрүп ата беретчи. Мен кандай болуп төрөдүм, мен ушинтип эчтеке билинбей эле төрөп койдумбу деген эмелер, ушундай түштөр бул көп болчу да. Табигый жол менен бой көбөйткөндө эркектин миллиондогон уруктары жарышып, ошонун ичинен эң кыймылдуусу энелик жумурткага жетет. Ушунун өзү табигый тандоо, күчтүүсүн тандоо деп каралат. Сырттан бой көбөйтүрүү ушундай табигый тандоону бузуп койбойбу деп сурадык. Çünkü neticede kadının yumurtası ve erkeğin eşinin spermini kullanıyor. Biz uruktardın içinin en kıymıldığısın, tandamaların bölü alavız. Oşunduktan bol jağınan tuş geldiyle uruk kavılıp kalbayt. Kıymılsızlık uruktun sapatına ters tasir kılat. Koldun gelişince aktivdü kıymılda bolu ötü manilü. Erkek uruğunun jağılanlı cikli 3 ay cevolbosu 90 gün. Bir oğanı kişi özü kaçan baştalıp kaçan ayakta turganın bile albayt. Bul avtomatik türde jağılanıp turat. Anı medicinalık tekşeri arkılı bileviz. Ошондуктан эко аркылуу же табигый төрөлгөн балдар ортосунда айырма жок. Yine en iyisini seçiyoruz. Yani aslında yarış bebeği koyana kadar devam ediyor. Hiçbir farkı yok. Bu embriyomuz şimdi bu inkübatör. Дарыгер тукумсуздук алып келген себептердин ичинен эң негизги 3 факторду атап өттү. Аялдарда жумуртканын сапаттуулугунун начардыгы, аз иштелип чыгышы, эркектерде уруктун начардыгы, кыймылдын аздыгы. Мунун эң негизги себеби тамак аш, айлана чөйрө, кир аба, телефон, компьютер сыяктуу техникалардын радиациясы таасир этет экен. Чылым чегүү алкоголда зыянын тийгизет. Аз кыймыл, ысык жайда иштөө терс таасирин берет деди. Гүлай менен жолдошу 8 жыл бою бала күтүп, дарыланып, ал тургай тууган уругу ажырастырдык деп жатканда тымызын дарыланып, боюна бүткөн экен. Аларды аябай таң калтырганы дароо 3 эмдүү болосуңар деген сүйүнчү болуптур. Аны укканда жолдошум эмне кылаарын билбей, оозунан сөзү түшүп, сүйлөй албай калган деп эскерди. Бирок алардын кубанычын кайгы коштоп жүргөн экен. Арадан 2 ай өтпөй жол кырсыгынан жолдошу каза табат. Келин кош бойлуу экенин дээрлик эч ким билбейт. Кийин дарыгерлердин айткандарына да ишенбей, чындап эле биздин балабыздан кош бойлуубу деген суроо чыгып, аны генетикалык изилдөө жүргүзө тургандагы болушуптур. Бирок ал ишке ашкан эмес. Убакыт өткөн сайын 3 эм атасына куюп койгондой окшош болуп бара жатат деп энеси да дарыгерлер да сөз кылды. Гүлайды сүйүндүргөн, сооротконун дагы бир чоң сырын бизге ачык айтып берди. Ошол жерде уруктун сакталып калганы сизге кандай дем берет же кандай күч берет же деги эле кандай ойго салат? Эми азырын башында жолдошум каза болуп калган кезде мындай ошол мүмкүнчүлүк болсо кайра деле төрөйм дечүмүн да. Ошол эме уруктардычы. Кайра ичип өзүмө салдыртып алып кайра төрөйм деген эме барчу. Балким ал жакта кыз деп дагы азыр 3 эркек балам болгон үчүн ал жакта балким кыздар болуп калат деген эмеде кайра төрөйм дей берчүмүн да. Демек мүмкүнчүлүк бар кайсы бирден келди? Ооба. Балким. Ооба. Ошол учурда ошол урукту сиз менен макулдашып, башкалар биз пайдалансак болобу, донорлук уруксат бересизби деген
мисалы кайрылуулар болсо башкалар тараптан, сиз кандай кабыл алмаксыз? Мен эми макул эле боло берем. Если мен өзүм кылдырбаганга көзүм жетсе, аны башка бирөөлөр балалуу, кээ бир адамдар тукумсуз болуп калат, туубаса тукумсуз болуп калгандарга мен ал уруктарды берүүгө макулдугум бермекмин. Дарыгер, эгерде эркектер оор жумуштарды аткара турган болсо, алда кандай болуп кетпесин деп, уругун тоңдуруп коюу мүмкүн экенин кошумчалады. Мындай ыкма менен төрөгөн энелер маалыматты болушунча жасырып, ачыкка чыкпашына башкы себеп, коомбуга толук даяр эмес дешет. Алардын айтымына караганда, маалымат ачык тараса, башка балдар аларды колу менен көрсөтүп, сен башкачасың, сенин атаң, сенин апаң, сен биздей эмессиң деп, кодулашы толук ыктымал деп этияттанышат. Өнүккөн өлкөлөрдөгү андай энелерди издеп таап, байланышуу көп деле машакатты талап кылган жок. Алар муну жашыруун сыр деп эсептебейт. Узак жылдар бою кыргыз коомунда эркек күчтүү, эркекте бул жагынан айып жок. Маселенин баары аялда. Аял төрөбөйт, согончогу канабайт деп аялдарды кордогон көз караш болуп келген. Бирок азыр ал толугу менен жок болуп кетти деп айтууга али эрте сыяктанат. Ошентсе дагы эркектер дагы тукумсуздукка кабылаарын, эркек дагы бул жагынан жабыркай турганын кыргыз коому акырындап кабыл алып жатышат дейт. Негизи эле дүйнөдө эркек ургунун сапаты начарлап жатканы соңку бир нече изилдөөдө тастыкталды. Мындай статистиканы карай келсек, 40 жашка чейин ар бир 4-чү эркекте проблема бар. Анан ошо ар бир 4-чү эркектин мындай айыкпас проблемасы бар да, кыйын, дарылаш кыйын проблемасы ар бир 4-чү жаш эркек, мисалы 25 жаштагы ойлоңуз. А 40 жаштан кийин ар бир 2-чү эркек. Мисалы мен 40-тан өтүп калгам, экөөбүздү алып койсок, бирөөбүздө ошондой проблема бар да. Бул чоң статистика да. Анан эркектердин эле мындай сапаттуу эркектердин возрасты аз да. Мисалы 25 жашка чейин деп койчу, мен кыргыздарда кээде 30 жашка чейин эркектерибиз мындай сапаттуу дегенге дагы туура эмес. Кызыксыз да, анткени деген акча таба албайт да. Аял кишилерге алар эме да, эркек киши деген жөлөк болуп бериш керек, жоопкерчилик болуш керек. А биздин эми кыргыздардын почему там мамашаларыбыз, папашаларыбыз өмүр бою багып жатып алат, ошон үчүн өзүлөрүнө жоопкерчилик ала алышпайт. Плюс аял кишиге жоопкерчилик ала албайт. Ошон үчүн бир 25-30га чейин мындай сапаттуу мындай эркектик касиет жыныстык деген жок, азыраак да. Анан кичине 30-тан 35-тен бир 40-45ке чейин максимум эң мындай сапаттуу возрастта, бирок алар аз. Андан кийин 40-тан кийин уже жанагы сахарный диабет, ожирение, давление, жүрөк оорулары деген башталат. Анда дагы жыныстык проблемаларын кошо келет да. Ошондуктан мындай эркектер аз көрүнүп атпайбы? На самом деле ошо сапаттуу возраст аз да. Аял кишилер кичинекей да, мына жыныстык возраст канча? 16-18 жаштан баштап эле уже сапаттуу проблемалар, мындай сексуалдык жактан алар проблемаларды мындай сезишпейт да. Муздактуулук, башка каалоо же фригидный деген башка проблемалар болушу мүмкүн, бирок сексуалдык жумуштарын аткара берет да. А эркектердеги кичине мындайча айтканда убактысы аз. Дүйнөлүк статистиканы карасак дагы 50-50 деп коет да. Мисалы көп өлкөлөрдө мисалы балалуу болбой атса аял кишилер келет, бирок күйөөсү келбейинче вообще карашпайт. Өзү келбей, күйөөң жок па, анда бар, до свидания деп карабай коюшат. Ошондой правила бар да. А бизде аял кишилер эле чуркап жүрө берет, дарыланып жүрө берет.
Ана аяг күйлөрүн айтат ал макулбайт, ана аягында болбой аткандан же болсо 2-3 аял алгандан кийин анан эркек киши түшүнүп анан келет да. Анан карасаң ичинде эркек кишиде проблемалар болушу мүмкүн да. А так 50-50 деп коём да. Атенеден балага тубаса өткөн бир катар оорулар бар. Кээде тукумсуздуктагы тубаса болот. Бирок эң көп учуру дени карды соо жакшынакай төрөлгөндөр деле ата-эненин сабатсыздыгынан, көңүл коштугунан, жашоо шартынын абалынан улам же алдын алса толук боло турган майда себептерден улам деле кийин тукумсуз болуп калаарын так түшүндүм. Алардын бир тобу балалуу боло албай же анын азабын тартып келет. Тукумсуздукка кабылып калбоо үчүн ата-энелер уул же кыз дебей маал-мал менен тиешелүү дарыгерлерге көрсөтүп, кароодон өткөрүп, жаш курагына жараша адистердин көмөгү аркылуу балдарына ден соолук үчүн маанилүү түшүнүктөрдү бериши абзел. Дагы бир чоң көйгөй коргонуу эрежелерин сактабай, башаламан жыныстык катнашка барып, жугуштуу, кесепеттүү ооруларды жуктуруп алуу, оруну беринип, жаштыктан улам ооруга кабылдым деген мисалдар дагы четтен чыгат. Ошондон улам кийин азабын тартып, миңдеген сом каражатын коротуп, дарыланып жүргөнчө алдын алуу жүз эсе маанилүү экенин түшүндүрсө көп көйгөй чечилчүдөй. Мага маек берүүдөн уялган түгөйлөр кезектеги процедурага камынып, каражатын да даярдап, балалуу болуп калсак экен деп тиленип турган чагы. Бул программаны даярдап жаткан мезгилде буга караманча каршы келген, терс көрүнүштү бир канча жолу окуп, угуп же көрдүм. Ал баланча жерде кичинекей бала аёосуз токмоктолду, түрүп туруп таштап кетиптир. Ымыркайын сатууга же айфонго алмашууга аракет кылганда кармалды. Балдарын таштап кетти. Же кыз эле төрөй бересиң деп, аялын токмоктоду деген сыяктуу кабарлар болду. Бул ыкма менен бир жылда канча бала төрөлүп, жалпы саны канча, алар кимдер, канчасы уул кыз деп тактоо мүмкүн эмес. Ал зарыл деле эмес сыяктуу. Кыргызстанда бул ыкманы ишке ашырууда керектүү дары-дармекке жетпеген көйгөй менен катар эле жетишкендиги дагы бар. Ошондон улам Европадан бери Кыргызстанга келип, Кыргызстанда дал ушул ыкма менен төрөгөн чет өлкөлүктөр бар.